Ассалому алейкум, алыстан жакындан көрүп аткан биздин мекендештерге! Машина Kg каналына кош келиңиздер. 19 октябрь 2025 жыл, Ош шаарында, Ош унаа базарынан видео тартууну улантуудабыз. Кезек ушул Матиз унааларына келди. Саат күндүзгү 12ден өттү. Ушул Матиз экиден баштай берсек, баасы жазылып турат экен. Так, 2005, коробка автомат, Корея, 250 000 сом ушул. 557 44 44 09 номеринде ээси. Так, ооба. Так. Жүрө берсек. Карап туруп өзүңүз аласыз да. Так, бул жакта Матиз, Гетстер аралашып турат экен. Ушундай жактан азыр бүгүн көрө берсек. Матиз эки, Корея, бул дагы спрайт түстө, 2003, салон эко кожа, коробка механика, 300 000 сом. Бул жакта дагы бир Матиз эки, Корея, 2004, 270 000 сом, салон эко кожа. Электрокүзгү оң капталы, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Анан Матиз үч, Корея, коробка автомат, 2006. Акчасы канча болду? Матиз үч, 380 000 сом, салон мунуку да эко кожада. Так, таксыр, канча деп атасыз? 230, 230 000 сом. Матиз эки, Өзбекстан, 2006. Кондиционер жок, алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө. Мындай жакшынакай чехол кадап коюптур отуруштарына. Чыканак тирегичи дагы жакшынакай коюлуптур. Салон жакшынакай экен өзү, чыгарыптыр. Гидравлика бар болуш керек, бар экен. Матиз эки, Корея. Кореялар көп чыгып атат, айрыкча мындай спрайт түстөгү. Алдыбызга 2005, 290 000 сом да, салон эко кожа. Так, без комплектация экен, без комплектация. Жетпей атам дейт. Төрт айнектен электро көтөргүчтүү, ошол айнектердин блокировкаларын баскычы бар. Так, бул жерде Матиз эки, Өзбекстан, ушуну көрсөтөйүн. Без комплектация бул дагы. Дөңгөлөктөрдүн дискалары да башкача экен, көрүп атасыздар. Формасы 2012, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, төрт цилиндрлүү, баасы 300 000 сом. Машина Kg каналы. Так, салонун көрсөтөйүн. Эми бунда без комплектацияда бир гана кондиционер бар жогунан эле айырма болот, калгандары ушундайлары бар. Кондиционер жок экен, гидравлика бар, электро күзгү оң капталы, төрт айнектен электро көтөргүчтүү, корректировка фары бар. Мына ушундай. Бул жакта баа болуп атабы, баа болуп атабы, баа болуп атабы? Канча деп атат, сатарман? Ооба, жакшы бердиң, эч нерсе. 190. 190. Аларман канчага чейин көтөрөт? Айтканды бере берсең. 180ге. Аз эле калыптыр да, аз эле калыптыр. Мынакей, баалашып атат экен, көрүп атасыздар. Жакшы, мейли, мына карап отура берсек, кээ биркинде баалашуулар көпкө чейин чозулуп калат. Ошо эми ортодо бир аз эле сумма калыптыр, келишип калса керек. Матиз эки, Өзбекстан. Баасы канча болду? 250 000 сом. Кондиционер бар, гидравлика бар, электро көтөргүчтөр айнектерин алдыңкы бар. Могу Матиз кимден экен? Канча деп атасыз? 220 000. 220 000 сом. Матиз 2, Өзбекстан. Комплектацияда. Гидравлика барбы? Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү экен, а? Кондиционери бар экен. Бир эле гидравлика жок экен да. Так, бул жерде Матиз 2, Өзбекстан. Акчасы канча болду? 220 000 сом. 2006. Так, анан дагы бир Матизди көрүп атам, баасы жазылган. Ушуну көрсөтөйүн. Балам алып келейин деп кеттиңиз. 2007, 240 000 сом. Өз биздин каналда эң көп көргөндөр Матиз менен Портер унаалары болуп турат. Өткөн аптада, мурдагы апталары Матиздерди көп көрүп атты эле, Матиз көрүүчүлөрүбүз рекорд алып аткан. Эми өткөн аптада болсо ошол Портер көрүүчүлөрүбүз көп көрүүлөрдү мындай көрүштү, ошого Портерлер ушундай атаандашып көп көрүп туруңуздар демекчибиз. Сиздерге болсо эң көп өз убакытты бөлгөн ушу Матиз менен Портерлер көрүп турабыз. Биз дагы ушундай сиздерге сапаттуу, кызыктуу кылып тартып тура берели. Матиз 2, Корея, 2002, 180 000 сом. 550 37 69 72 номеринде ээси. Матиз 3. Матиз 3 канча деп атасыңар? Сатылды. Канчага кетти? 300 миңге. 2008, коробка автомат. Корея экен, а? Сатылыптыр 300 миң сомго. Мынакей, жакшы. Дагы бир Матиз 3. Так, бул Европа. 2006, 295 миң сом. Коробка механика. Ауа райы да сонун болуп турат азыр. 25 градустай. Бул жерде Матиз 3 сурайлы. Корея, ак түстө, салон эко кожа. Акчасы канча болду? 390 миң, э? 390 миң сом. Салон эко кожа дедик. Байланыш номери 779 79 56 74. Байланыш номерин кайталайм: 0779 79 56 74. Ош шаарында Пепси суусундугу жумушчуларды чакырат. Бул Матиз 2, Өзбекстан. Комплектовщик жана айдоочуларды портери менен 2007. жумушка чакырат. 145 миң сом. Жумушка орноштуруу график 5-2. Так, комплектациясын көрүп коелу. Комплектацияда алдыңкы айнектери электро көтөрүштү, кондиционери бар, гидравликасы да бар. Европа бөлүмүндө акча Жакшы. алмаштыруу жайы ачылган. Так, бул жерде электромобиль, ушундай чаккан электромобиль. Рено 2020 экен. 300 миң сом. Бир заряд менен канча километр жүрүп атат? Шаар ичи 80. Шаар ичи 80 миң, 80 километр. Жакшы. Бир заряд канчада убакытта толуп атат? 3 саат. 3 сааттабы? Жакшы экен да. Мынакей салону, коопсуздук жазыгы да бар экен. 2 орун. Эки орунбу? Аркада да отурабы? Аркасында да отурса болот экен. Караңыздар. Кореядан алып келинген экен окшойт, э? Жакшы. А, мынакей. Үчтү поликтерди коюптур. Кайсы жери мынакей аркаңкы орундугу. Эми мындай чаканыраак адам отуруп кете берет экен да. Мен де батам. А, жакшы. Жакшы. Эшиктери ушинтип ачылат экен. Көрүңүздөр. Жакшы. Так. Ага, акчасы канча болду? 330 миң. 2007. Коробка автомат. Матиз 2, Өзбекстан, төрт дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлор жакшы абалда, рейлинг, спойлери бар. Так, кондиционери дагы бар, электро көтөргүчтөрдө гидравлика бар. Эми абалы жакшы, бирок эми 330 миң кымбатыраак го менимче. Мына сатылдыбы? Сатылдыбы? А, таксыр, сатылдыбы? Бул машина менен алек болуп атат окшойт, э? Мейли. Алаксып кетти дагы. Биз үчүн чийилип калбасын. Жабыркап дегеним. Мынтип берели. А, так, Матиз 3. 2007. Коробка автомат. 360 миң сом. Бул Европа. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтөр, центр замок пульту менен экен. Ушундай. Матиз 2, Өзбекстан. Кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, без комплектация. 2008. 290 миң сом. Кондиционер бар, максималдуу комплектация болуунда. Жакшы. А, так, бул Матиз 2, Өзбекстан. 2008. 275 миң сом. Комплектация. Алдыңкы айнектер электро көтөрүштө, чыканак тирегич коюлган экен. Так, кондиционери жок. Дагы бир Матиз 2, Өзбекстан, 2010. 230 миң сом. Так, комплектация жөнөкөй окшойт. Жөнөкөй экен. Жөнөкөй экен. Так. Матиз 2, Кореяны сурайлы. Акчасын канча деп атасыңар? 270 миң сом. Коробка автомат экен, э? Салон эко кожа. 2004. Дагы бир Матиз 2, Корея. 2005, салон эко кожа, кызыл сары комбинацияланган. Так, бул 350 миң сом. 555 29 02 02 номериндейбиз. Жүрө берели бул жакта. Эсасында Матиздер. Баалары жазылбайт. Көрсөтүп берейинчи, булардын көпчүлүгү баасын жазышпайт. Же өздөрү жок. Акчасы канча деп атат? Бар экен? Жок, булар деле жөн эле көрүп атышат окшойт. Мындай көрсөтүп кое берейин. Бирок мындан да абалдары жакшынакай болуп турат. Көрүп атасыздар. 2008. Матиз 3, Европа, көрүнүшү жакшы. Люк дагы бар. Кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Мына силерде эмеспи? Акчасы канча болду? 430 миң. Коробка механика. Люгун караңыздар. Эми жакшы эле бирок. Бул канча болуп атат? Бул да. Бул бирок Корея окшойт, а? Бул Европа бул. Бунун кузову. Өзү Европа, Корея деп койсуңар го. Супер салон, 2009, бул Корея эле, 33, Корея. Акчасы ушундай эле деп атат. Күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Жылууту бар экен, айдоочуда бар экен, отуруучунда жылууту бар, чыканак тирегичи бар. Мындай Матиз 3. Калган Матиздер ушулар болду. Матиздер тартып берсеңиздер, бир саат дагы жетпейт өзү тартканына. Биз болсо видеобузду жыйынтыктап туруп берели. Машина кейжиге жарнама берем десеңиздер, байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118.